саламатсызбы? Бүгүнкү күндө ушул ата журттун депутаты Акматбек Келдибековдун иши кайсы стадияда? Негизи иликтөөлөр жүрүп атабы? Адвокат катары бул козголгон иштерде сиздер бир мындай жаңы жагдай, бир жаңы маалыматтарды таптыңыздарбы? Акматбек Келдибековдун камалганына бүгүн мына 20 күн болду. Мен кечээ күнү эле кирип чыктым. Тергөө жаатында эч кандай жылыш болгон жок. Камагандан бери бир да бир тергөө аракеттери жүргүзүлгөн жок. Же биз да адвокаттарды чакырып, мына мындай тергөө амалдарын жүргүзөбүз деп тергөөчү тарабынан чакырылган жокпуз. Биз ошол шектүү катары сурайбыз дегенде 20 күн мурда өтүнүч келтиргенбиз. Протоколдун өзүнө жазып, Келдибековго кол коюп, үч адвокат кол койгонбуз. Үч кылмыш иши бир өндүрүшкө бириктир. Анткени бул мыйзам боюнча, мыйзамдын талабы ушундай. Конкреттүү бир адамга козголгондон кийин алардын баары биригиш керек деп. Бирок ушул убакка чейин бириктирген жок. Азыр Келдибековду өзүңүздөр билесиңер, бир гана жогорку кеңештин спикер кезиндеги фактысы боюнча камакка алды, а калган эки иш боюнча ачык турат. Кокус жогорку соттон баш коргоо чарасын өзгөртүп кое турган болсо, баягы Түлөевдей кылып, экинчи иш менен кайра эле шектүү кылып камап коебуз деген вариант менен булар отурушат. Анткени бул саясий заказ менен пландуу, пландаштырылган кылмыш иш, ошолордон бери эске алынган. Дагы айтып коеюн, эч кандай 20 күн болду. Иш кылмыш, үч кылмыш иш бириктирилгени жөнүндө да бизге айткан жок. Жаңы бир жагдайлар же жаңы бир мындай тергөө иштерин жүргүзүп атабыз деп айткан жок. Белгиси бойдон калды. Мен кечэ эле Акматка жолуктум. Ал айтты, вообще мен 20 күндөн бери эч ким мага кирбейт адвокаттардан башка деди. Ушул учурдан пайдаланып, жалпы эле ушу телекөрүүчүлөрдү жалпы эле ушу Келдибековду колдоп аткан телекөрүүчүлөргө Келдибековдун ыраазычылыгын билдирип коеюн. Кечээ күнү айтты, ушу элге барсаңыз, жолуксаңыз, мени колдоп аткан, мени жактап аткан адамдардын баардыгына ыраазычылык айтып коеңуз. Мен алардын жардамын, духун сезип жатам. Мен саясий заказ менен түрмөдө жатам, эч убакта сынбайм, аягына чейин турам. 10 жыл кармаса дагы баары күрөштө түрмөдө жатпасы улантып берем. Булардын кордук зомбулугунан коркуп турган эч нерсем жок деп айтты. Şunu ben telegörücülere kaydıp koyayım. Siz buna şeyimde de aittiniz, hazır da aittiniz, bu iş sayası yetken diye. Bu da ne? Ahmet Bey geldi demişti, kamuoyu mu, ce mandatından acıratı mı, ce giyinki şaylılarla alıp alıp o hareketi mi? Бардыгы комплекстүү түрдө. Бул жерде комплекстүү мамлекеттик башына азыркы бийликтегилердин бир тобунун баягы пландуу ишке ашырган саясаты кылмыш иш деп айтпайм. Анткени мен мурда да айткам, кылмыш иш болсо эмне үчүн 2004-2007 анан 2010 жылкылардан бүгүн козгойт, кечээ эмне козгобойт, өз учурунда эмне козгобойт. Мен мурда да айткам, 2004 жылы мына Сосфонддун төрагасы болуп тургандагы иш боюнча мына мен өзүм дагы бир серия иликтеп көрдүм. Бул Сосфонддун правлениясынын чечими менен келишим түзгөн экен. Декабрь 2004 жылы правление чечим алып атат. Ошол Уратак Бишкек менен келишим түзүлдү деп. 2004 жылдын декабрь айында, ноябрь айында правление чечим алып атат. Декабрь айында келишим түзүлүп атат. Келишимге Аманалиева деген Сосфонддун төрагасынын орун басары кол коюп атат. Не Келдибеков. 2005 жылы анан кийин акчалар кетип атат. Акчалардын көпчүлүгү Лаврованын убагында кеткен. Эгерде жоопко тартыла турган болсо, анда ошол правлениянын мүчөлөрүнүн баарын жоопко тартыш керек. Анткени башкармачылык булардын закон боюнча правление чечет да. Төрага, төрайымдар, анын орун басарлары аткарат ал чечимди. Экинчи иш болсо эми азыркы мына иши спикерлиги боюнча көрүп атасыңар. Эми бул өзүнүн структурасын, азыр президент деле өзүнүн структурасын түзгөндө, президенттин да мурда өкмөттө өкүлчүлүгү жок болчу. 2010 жылдан алды эле өкүлчүлүк түздү. Өкмөттүн да өкүлчүлүгү жок болчу президент. Алар да өкүлчүлүк түздү. Ошол сыяктуу эле жогорку кеңеш дагы парламенттик башкарууга өткөндө өзүнүн дополнительный өкүлчүлүгүн түзгөн. Бирок өздөрүнө бөлүнгөн акчанын гана алкагында өзүнүн подразделениясын түзүп атат. Бирок жогорку кеңештин көпчүлүк депутаттарынын колдоосу менен өкмөттүн акча таап берген алкагында.
Anan bul жерде эле эми карапайым элге түшүнүктүү болуп калды. Эми үчүнчүсүн айтып деле болбойт. Эми алтым налоговый кодекстин 46-нчы статьясында салык төлөөчүлөрдүн өзүнүн эрки. Кимден патент алат, кайерге төлөйт, ким менен келишим түзөт, өзү түздөн түз ушул салык мамилелерине катышабы же өкүл аркылуу катышабы доверенность берип. Ал өзүнүн иши. Бул жерде эми багы салыктын башчысы болгон Келдибектин тиешеси жок. Жоопко тартам десе анда ошол фирманы, ошол осону тартсын. Эгер кимдир бирөө салык төлөөчүлөрдү алдап кеткен болсо. Ущерб жок. Эч кандай зыян деп айтып аткан жок. Недобор болуп калганда айтып, недобор болуп калсаң да бюджет толбой атат. Бул жылы бюджетке толук акча түшпөй калды. Бардык министрликтерди камасын анда. Недобор деген эми ал салык төлөөчүлөрдүн акчасына бир айда көп төлөнүп калат, бир айда аз төлөнүп калат. А муну регулировка кыла албайт да эч бир чиновник. Ушуга окшогон нерсе, ошон үчүн мен айтып атам, бул пландуу түрдө ойлонулуп чыгылган нерсе. Ошондуктан жанагы совет оборонада дегенде карап атпайбы? Ушул совет оборона дегенде ушул маселени кимге кылмыш козгойт, кимди камаш керек, камаса эмне болот деген нерселер каралганын өзү уят да. Совет оборона согуш учурунда кантип коргойбуз Кыргызстанды деген кеңешме. А кимдин канча иши бар, анан күч структурасына алып келип алып баланчаны камайсың, түкүнчөнү камайсың деген ал жерде жок. Мына ошону контролдой турган жогорку кеңештин дарамети болбой атпайбы? Ошолорду ордуна коюп коюш керек эле да. Мына чоң бакыйган саясатчы бир чоң фракциянын башчысы Кулов айтып атат. Мен Атамбаев чакырды. Мен өзүм уккан жокмун, бирок бирөөлөрдөн уктум. Түрсүнбек акундан уктум. Кулов айтканымча Атамбаев чакырды, мына кылмыш ишиң бар десе, ал түшүндүрүп берсе Атамбаев түшүнүп, анда болду кылмыш ишиң жабылат дегенимиш. Ошондо анан Кулов пакылдап айтып жүрөт дейт. Эми Кулов ошол жерде айтпайбы юрист катары? Ай, сиздин ишиңиз эмне? Биз укуктук мамлекет курал деп умтулуп аткан мамлекетпиз. Сиз президентсиз. Сиздин бул кылмыш ишиң бар экен деген сен шантаж кылма мени деп. Мындан кийин токтот президент деп айтпайбы? Мындайыңды, мындай жоруңду койгонуң. Өткөнбүз муну. Мен түрмөдө отурган мындайларды башыман өткөргөнмүн дегендин ордуна кудуңда интервью жүрөт дейт. Мен таза экен, мына кандай мындай деп. Вот Кыргызстан. Бул ошол жанагы Келдибековдун камалышынын баягы саясий заказдыгы. Эмне үчүн? Анткени Келдибеков өзүнчө бир саясий аренага көрүнүп, бир чоң партия түзөйүндө аракеттерди жүргүзүп атканын жашыруу эмес. Багы бир топ саясий күчтөр менен мамилеси бар экенин да билген. Анан кийин мында ошондой кадамдарын көргөндөн бийлик бир жагынан азыр ооздуктап коелу деди. Экинчиден муну ушундай акмак коррупционер экенин көрсөтүп коелу деп план түзүштү да анан жанагы такталбаган аныкыбы, анык эмеспи эптеп эле бир Кыргызстанда ушундай да. Бул жеп ичкич мунундай мүлкү бар экен деп койсоң эле элдин баары тескери ойноп жатып калат. Ал эртеси күнү чынбы, жалганбы аны карабайт. Телевизордон айтпадыбы, КТРден айтпадыбы, мынчасы бар экен, тигинчеси бар экен. Ал өз ак мээнетинен таптыбы, же урук тууганныкыбы, же барбы, жокпу аны карабайт. Мына ошол элдин, коомдун багы, коомчулуктун аң сезимине жараша ошондой саясатты жүргүзүшүп атат. Пландуу түрдө. Бул жерде чоң Атамбаевдин айланасында баягы Акаевдин доорунан бери келеаткан жанагы Адил Сегизбаев, Фарид Ниязов дегендер баягы Осман акынын шакирттери булар. Булар ошондойду көнгөн. Илгери Куловду да ошенткен, Исаковду да ошенткен. Мени деле бир бүтпөгөн үйдүн терезесине коюп алып эле 10 жылдан бери айтып келеатпайбы мына Бекназаровдун үйүн көргүлө деп. Бир үйү болсо ошону көрсөтүп келеатат. Элге ошон менен эле жаман көрсөтүп калатат. Аркасы кесе анан открыткадан бир сүрөт көрсөтөт дагы Бекназаровдун Швейцарияда үйү деп коет ошону. А элдер ишене берет. А мен дайым журналисттерге айтып атайын, ошону тактап келчи, айланайын, сага нотариалдын акчасын мен өзүм төлөп туруп сага оформить этип берейин деп. Бул элге жек көрсөтүүнүн нерсеси. Мына ошону Келдибековго каршы абдан күчтүү иштеп чыгышты. Мына элдин бир тобу бул Бай Турбайбы, бул Уур Турбайбы, бул мындай Турбайбы деп атат. Бирок эртең такталабы? Эртең кылмыш иши кызгарып калса эмне болот? Акталып чыкса эмне болот? Кана ошону урдуп алыптырбы бирөөдөн, тартып алыптырбы? Андай эле андай күрөшөйүн десе 20 жылдан бери Кыргызстандын завод фабрикаларын талкалаган адамдар, айыл чарба техникаларын талкалаган адамдар, мына кооперацияны, Потребсоюзду талкалаган адамдар, сырткы карыздарды талкалаган адамдар, сырттан келген кредиттерди, биздин кен байлыктарды, кумтөрдү, жер үйдү бергендердин баары эле жүрбөйбү? Мына коррупция деген ошол жакта жатпайбы? Мына ошол жакты урдаган адамдарды эметпейби? Завод фабриканы алган адам жок.
Anan Мемлекетинен Келдибеков, Ташиевтер булар мамлекеттен бир дагы бир завод, комок же бир жер алган, прихватташтырган эмес. Анткени мен көп жылдан бери депутат, анан жарым жыл жарым болсо прокурор анын мына анан кийин революциялардан кийин изилдеген адамдар айтып коёюн, булар андай прихват кылган эмес. Прихват кылган адамдардын көбү бүгүн бийликте отурат. Депутат болуп отурушат. Тиги эмне үчүн депутаттар алсыз? Анткени көбү ошого алиң-алиңга колун салышкан. Андан жарымысы кийин 10-чу жылы революцияда ирээдүүлүккө колун салышкан. Мародёрлук кылышкан. Ошон үчүн кын дебей отурушат булар. Үнү чыкпайт. Үнү чыкса бир жеринен басып коет мынакей деп. А үнү чыккан адамдар, мен да айтып коеюн телекөрүүчүлөр, үнү чыккан адамдар, келишпей сындап келген адамдар, алар таза адамдар. Ошон үчүн коркпойт алар. А биз ошондой таза адамдарды кир кылып, а үнү чыкпайт, жана тымызын отурган жана чыныгы кир, чыныгы уур адамдарды унчукпай коргоп келет атабыз. Алар ар дайым бийликти коргоп келет. Мына бүгүн ким бийликти колдоп атат? Жалаңбайлар. Жалаңбайлар кызматка кетип атат. Мен уктум кече тиги Нарынга губернатор болуп, мына жерде Дордойдо өмүр бою мен досум болчу ал. Экөөбүз студенттик күндө дос болчу. Ошол кеттир Аманбай Кайыпов деген менин досум. Ал мен билгенден ал өмүр бою эле Дордойдо контейнер санагандан башка эч нерсени билбейт. Анан ошол губернатор болуп кеттир. Бай да, бай адам. Бирок адагы урдаган эмес, ак мандати менен келди. Бирок ошондой бай адамдарды апарып, аерде чыгып профессионал адамдарды четке текпей бизди өндүрүп алып келет.